Мерседес Ешка сүйүүчүлөр барбы, туугандар? Чыгарылган жылы 1995, баасы 380 миң сом экен. Анда эмесе обзорду баштадык. Алдын ала бир лайк, бир комментарий жаза кеттиңиз. Каптал көрүнүштөрү, туугандар, тура жагынан түшүнөсүздөр, машинанын ээси жоктугуна байланыштуу кеңири маалымат ала алган жокмун. Машинанын эшиги култанууга байланыштуу, туугандар, мындай эле көрсөтүп койсом ичин. Чыгарылган жылы 1995. Кызыккандар болсо, ушул номерге чалып сүйлөшүп алсаңыздар болот. Бензин плюс газ экен, туугандар. Кийинки видео жолугушканча сак саламатта болуңуздар. Сиздерден колдоо, менден видео.